Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бир хадис: «Лам ябка минан нубува илля ал-мубашшират». Ибн Аббас деген сахаба риваят кылат. «Лам ябка минан нубува илля ал-мубашшират». Пайгамбар айтат, менден кийин пайгамбарлык жок дейт. Пайгамбардан пайгамбарлык барбы? Жок. Казакстандан чыгып туруп аланы баары жалганчы. Оору. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, менден кийин пайгамбарлык жок, бирок мубашшират. Сахабалар кол: «Уамал мубашшират я Расулаллах?» Мубашшират дегениңиз эмне дедилер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ар-ру'я салиха яраха ал-муслим ау тура лаху». Мусулман, Кудайдан корккон, ыймандуу, таза адамдын көргөн түшү сүйүнчү, бир аян экен. Же Кудайдан корккон, ыймандуу адамдын түштү мындай жоору берген экен. Түш маселесине келген мусулман бир тууган, түштү жооруй турган ислам тарыхында 4-5 эле аалым өткөн. Канча өтүптүр? Алардын эң башында түштү жоорогон Ибн Сирин деген аалым өткөн. Ким деген? Илгери түш жоорогон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалардан кийин, табииндерден кийин биздин заманыбызга чейин түш жоорогон болгону белгилүү төрт эле аалым өтүптүр. Алардын башында Ибн Сирин. Бирок түш баарыга бирдей жоорулбайт экен. Ибн Сирин түштү караганда, ал жооруганда, түштү чечмелеп берген кезде аят, хадиске таянып чечмелейт эле. Бирөө күн ушундай отурса, бирөө: «Я имам, мен түшүмдө азан айттым, эмне болот?» — дейт. Ибн Сирин түш көргөнгө мындай жүзүнө карайт дагы, анын такыбадарын, ыймандуулугун, намазда бекем болгонун карап карайт дагы айтат: «Даярдан, Кудай буюрса, сен ажыга барат экенсиң», — дейт. «Я имам, инни аззанту фир ру'я». Түшүмдө мен азан айттым, эмне болот десе, даярдангын, ажыга баратсың дейт. Машалла. Түшүдө азан айткандар барбы? Муну уккан бирөөсү тура калат: «Я имам, мен дагы түшүмдө азан айтыпмын, эмне болот?» — десе, мындай карайт дагы: «Кудай Таалага тобо кыл, сен уур экенсиң», — дейт. Отургандар: «Имам, — дейт, — экөө тең азан айткан болсо, эмне үчүн бирөөсүнү сен ажыга барат дедиң, экинчисин уру дедиң?» — десе, Курани Каримде Аллах Таала: «Адамдарга жарыя кылгын, ажыга келсин», — деген Аллах Таала Ибрахим алейхисаламга буйругу бар. Бул ошо азан беттеги мааниси азан, хажга чакыруу, ыйлан жарыя кылуу болот дейт. А экинчиге эмне уру дедиң десе, карасам, дейт, иманда, исламда, ибадатта бекем эмес экен дейт. Ага, дейт, Курани Каримде: Юсуф сүрөсүндө жарыя кылган, жарыя кылды: «Эй, карван ээлер, араңарда ууру бар», — деп. Баягы Юсуф пайгамбардын бир туугандарын эмеске салып коет го. Ошондуктан баардык түш бирдей чечилбейт. Түштөн алыстап кетпейин. Ислам тарыхында түштү жоруган төрт гана чоң аалымдар боло турган болсо, бүгүн бизде ар бир бешинчиси түш жоруйт. А эмнеге ислам тарыхында төрт эле түш жоруган аалымдар болгон десеңиз, алар бизге окшоп көп уктап түш деле көргөн эмес. Бүгүн биздегилер уктап атып эле түш эле көрө берет да. Кечээ экинчи сериясын көрдүм, үчүнчү сериясын көрдүм деп. А уктай берсең, көрөсүң да түштү анан. Кинону көрүп көрүп жатып аласың, анан кинону көрүп чыгасың. Соткаңды карап туруп, карап жатып уктап каласың, анан соткаңдагы баягы мени көрүп чыгасың. Урматтуу мусулман бир тууган, илгерги биздин иманда, исламда бекем болгон улууларыбыз көп уктаган эмес, көп түш көргөн эмес. Биздикилер уктап эле түштү көрө берет, анан күнүгө эле: «Устаз, мен мындай түш көрдүм, эмне болот?» — дейт. Эч нерсе болбойт.